Кадыр түндөр бизде эркектердики, аялдардыкы болсун, чоң бир түнү менен боло турган лекцияга айланып калды. Адамдар Кадыр түн жөнүндө маселе угушат, адамдар Кадыр түндө илим алышат. 360 күн илим албай, Кадыр түндө шайтан васваса кылып, өмүрүн, убактысын илимге кетирип коет. Ошол Кадыр түндү Кадыр түндө өткөрөбүз деп илим алабыз биз. Кадыр түндө маселе айтылынбайт, Кадыр түндө ибадат кылынат, намаз окулат, сурай турганыңы сурап кала турган күн бизде. А биз өзүбүздү өзүбүз азгырып, сүйлөп, сүйлөгөндү угуп: «Эй, каяктасың? Биз Кадыр түндөбүз, сен каяктасың? Биякта, бияка барабыз, бияка барабыз». Кээ бир аалымдар мечит кыдырса, мечитке барса, кээ бир жамаат аркасынан ээрчип алат: «Аркасынан барабыз, азыр каяка? Бияка, биз дагы бияка барабыз, бияка барабыз», — деп, Кадыр түндө ээрчип, Кадыр түндүн кадырын жоготуп коюп атабыз. Ошон үчүн Кадыр түндө мечитке барып, Кадыр түн тосом деген жакшы эмес. Тем более аялдарга жакшы эмес, айрыкча аялдар үйдө отуруш керек. Эркектер дагы мечитке барганда үйдө уктап калгандан корксоң, барып бурчка отуруп, нафил намаз окуп, Куран зикир кылып, дуба кыла турган болсоң, бир жөн. Эгер жок, андай болбой турган болуп, маселе уга турган боло турган болсоң, дарске бара турган болсоң, анда үйүң жакшыраак. Ушул бидат болуп кетти бизде. Кадыр түн дегенде баардыгы чогулуп алып, мына мен дагы эртең Кадыр түндө Алайга кетип атам.